Акча компаниясы тартуулайт. Альчиев Элдияр, Шамшиев Кубат, Батырбеков Рустам жана Максутов Данияр. Токтош Абыкеевдин жомокторунан. Ач экен, ток экен, бар экен, жок экен. Илгери-илгери өткөн заманда кичинекей Кыргызстан деген жерде жаңы үйлөнгөн эки жаш жубай болуптур. Элеттен шаар тарапка эшегин ээрчитип, жумуш издеп жөнөшөт экен. Мен эмне кылайын эми сага, э? Акча жок, анан кантип жашайбыз экөөбүз мындан ары? Кантип жашайбыз? Жүр анда, шаарга барып иштейли. Сен швейный цехке иштейсиң, мен кароолчу болуп иштейм, майлыбы? Шаарга кетебиз. Ич эмнеге тутабыз? Билбейм. Эми каерге келдик? Унчукпай баса берчи. Чычканбы бул жер? Ай, төө ашуу. Төө ашуу. Бишкекке жакын калдык, Бишкекке жакын калдык. Бул жер каер? Чычканга келдик. Бул жерчи? Шаркыратма. А бул жерчи? Токой. Бул жерчи? Балда. Бул жер кайсыл жер? Оозуң жап. Бул жер кайсыл жер? Оозуң жап. Бул жер кайсыл жер? Ай, болду деп атам, эшек. Качан жетебиз Бишкекке? Жетебиз азыр. Качан жетебиз? Жеттик ана. Качан жетебиз Бишкекке? Ана, жеттик. Ана шаар, ана шаар, ана шаар. Ай, кыздар, жарамандар, Бишкекке келдик. Самсалыла саянды самсы самсы. Ух ты, ух, ким эле мынау? Азыр эстейинчи. Так, теле жылдыз болсо керек да, точно. Машина жууп барайынбы, байка? Ана сага шаар. Такси. Келатасыңбы? Мен азыр агентстводон, мен сиздерге иш таап койдум. Бул шампан вин комбинатында сиз охранник болуп иштейсиз. Ал эми могу жаныңыздагы осел болсо грузчик болот. Грузчик? Грузчик болуп иштебейм мен эч качан. Анан эмне, мен иштеймби грузчик болуп? Сен иштешиң керек, квартирага төлөшүң керек. Туура, иштебесек, ачка калабыз, ошондуктан иштейбиз. Кыргызча тунук сүйлөйт экенсиз. Спасибо. Эшек, жүр. А, осел, пойдем, осел. Саламатсызбы? Саламатчылык. Биз Эмне керек сага? Неме, о, неме да, биз иш издеп келдик элек. Иш издеп? Бүгүн неприемный день, байкеси, эртең келсең болот. Бүгүн биз иштебейбиз, уктуңбу? Я, неме кете бер. Биз алыстан келдик элек, байке, иш издеп. Иш издеп? Ооба, объявление боюнча келгенбиз, охранник, грузчик керек деп, ошону анан. О, охранник, грузчик. Ооба, дал ошондой. Мен өзү күчүм көп, иштей берем. О, сен бала, 5000 берсең, жумушка киресиң, байкеси. 5000? Аны кайдан табабыз? Жүр, кеттик, эшек. Жогол анда бул жерден. Эмне биз сенчи, бир телефон звонок менен сени иштен айдатканга күчүм жетет, ишенесиңби ошого? А? Так что кеттик. Жогол бул жерден, эшиктен. Көрөбүз, көрөбүз.